Биздин кайрымдуулук ишке кайдыгер карабай, Россиянын эң алдыңкы компанияларынын бири Фаберлик компаниясынын топ лидерлери, ошондой эле Бриллианттар командасынын негиздөөчүлөрү Батырханов үй бүлөсү бизге кошулду. Сиздерге чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Чоң рахмат ушул жакшы идеяны көтөрүп, демилгени көтөрүп, уюштуруу иштерин өз колуңузга алганыңыз эң сонун. Ишкерлер өз тармагында активдүү иштеген, деги эле кыргыз элинин тагдырына, кыргыз элинин, элибиздин өмүрүн сактап калууга кайдыгер карабаган инсандар активдүү катышыңыздарды чакырып кетебиз. Буга чейин ушундай иштерди көрдүк, кыргыз эли уюштуруп атты, элдин күчү ушунчалык чоң экенин көрүп аттык. Ойдо жок сонун иштер жасалып атты да, дагы ошол иштерди жасасак болот. Ооба, негизи кыргыз эли мындай кыйынчылыкты бирге жеңген элбиз. Биздин азыркы учурда биз жалгыз гана Батырхановдордун үй бүлөсү эмес, биз командабыз менен жалпы киришип жатабыз. Биздин команда Кыргызстан боюнча жети областта тең бар. Азыр баардык Кыргызстан жети областта тең буюрса жардам бергенге даяр.